Азирети Анас ибн Малик айтат: Пайгамбарыбыз алейхиссалам буйрук берди адамдарга: «Орозо кармагыла, орозо кармагыла, оозуңарды мен ачкыла демейинче ачпагыла», — деди. Адамдардын баардыгы орозо кармашты. Анан күн батты, караңгы кирди, пайгамбардан буйрук келбеди. Анан бирөө келип айтты: «Орозо кармады, күн батты, эмне кылам?» — десе, «Сен ач», — деди. Ошентип бирден бирден келди: «Сен ач, сен ач, сен ач», — деп баардыгына уруксат берди. Жалпы берген жок, балким бирден келип сурашты: «Ача берейин?» — дегенде, «Ача бер, сен дагы ача бер, сен дагы ача бер», — деп. Анан бир маалда жамааттын ортосунан бир адам келип айтты: «О пайгамбарым, эки мусулман карындашыбыз орозо кармаптыр, эми сиздин астыңызга келип ооз ача берейби дегенден уялып атышат. Эми аял киши кичине уялыш, тастаңдап бетиңе келип, ушинтип мурдуңду тиштеп ала турган болуп. Азыр ушундай кээ бирлер, эмне десе, мусулманбыз дейт. А мусулманбыз, жакшы, сүрөткө түшүп алып, селфи кылып алып, кучактап, мойнуңа асылып алайын дейт. Кой, кой деп, анан кайра мусулман чубак ажы көбөйүп кетти деп айтпасын деп, мурдуңан тиштеп алайын деп, ушинтип тиктеп келет. Кичине ыйба деген болуш керек, башка деген болуш керек. Экөө ыйба кылып, оозун ачкандан бизден сурап бериң деп мени жөнөттү», — деди. Пайгамбар үндү укканда нары карады. Тигил адам нары келип туруп, пайгамбардын жүзүнө карап: «Эки карындашыбыз бар экен, орозо кармаган экен, сизден уялып атышат, ачса макулбу?» — дегенде, пайгамбарыбыз бул тарапты карады. Айланып келип дагы сурады суроону. Сураганда пайгамбарыбыз алейхисалам айтты: «Бар, — деди, — айткы ошолорго, ошол эки карындаш орозо кармаган жок. Булар кечке оозу бош тамак жеп отурушту, орозо кармап алдап атышат булар», — деди. «Кандай тамак жегенин билесиңерби? Булар адамдардын эттерин жеп атты. Самсы жебептир, манты жебептир, жок эле эшектин этин жебептир. Бизде эшек самсы деп айтылып жүрбөйбү бир нерселерде. Адамдын этин жеп атыптыр, орозо кармаган жок булар», — деди. «Буларга барып айткыла, ичинде жегендерин кусуп чыгарсын. Эгерде ичинде калып кетсе, буларга тозок адал болуп калат, тозок күйгүзөт», — деди. Экөөнү апарып берип, «Кускула» десе, «Биз жеген жокпуз, жеген жокпуз» дегенде, «Жок, кускула» деп, колуна бирден шара карматканда, кусканда ооздорунан бүртүк бүртүк жанагыдай үзүм болгон эттин кесиндилери чыкты дейт. Кудайдын кудурети, пайгамбардын керемети. Экөө таң калып, эт жебесе каяктан чыгат деп айтты. «Силер эртең менен баштап орозо кармагансыңар, эми орозо иштесе болбой чарчап калабыз, кичине эс алайлык деп, салкын кылып сууну коюп, кондиционер коюп, ушинтип жыргап отурасыңар, кечки ушак сүйлөдүңөр силер. А жөнүндө колу бошобойт орозо эместе, ал иш кылат, барып тигет, швея. Эми орозого отпуск алган, жакшылап орозону кармайлык, жакшылап өткөзөйлү деп, эртеден кечке айткан ушак», — деди. Эшмат мындай мурду кыйшык болуп калган, мынау мындай тойго берген, ушундай болгон, келини мындай экен, өзүнүн бою мындай экен, семиз экен, арык экен, башка экен, Гербалайфка 100 жыл бар, арыктап алыптыр, бул деле дагы бир нерке экен деп айтып отуруп, урматтуу бир туугандарым, мына ушулар эт жегендей болуп калды деп, пайгамбарыбыз алейхисалам ушундай деп айтты. Бул экөө оозун Кудай Таалам халал кылган нерсеге кармашты. Кудай Таалам аслинде тамак ашты адал кылган, ошондон кармашты. Бирок Кудай арам кылган нерсе менен ооздорун ачып алды дейт. جلست إحداهما إلى الأخرى فجعلت تأكلان من لحوم الناس. Экөө отуруп алып, адамдардын этин жегенге аябай ашыгыш деп, урматтуу бир тууганым. Кудай Таалам баарыбызды мына ушундай шерменде кылгандан сактасын.